Ташы беракта карап турат. Мына, ташы минип турат менин көк атым. Бир бырда кайнап турат. Ташы минген темир көк ат. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мына Жалгыз Жаңгак көк ат өрөөнү, Жалгыз Жаңгак айылында Айбектин ушул атын тартып, сиздерге маалыматын алып берейин. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналды колдоп, катталып, жакшы ой пикирлер жаза кетиңиз. Ат ээси Айбек жанымда. Айбек, кел, укам, бул аттын маалыматын айта берели. Аттын жашы 4 асы. Түгү Оштон алып келген былтыр, мен колмо кол болуп, үчүнчү адам болуп алып келгем. Былтыр келгенби же мурда жыл? Былтыр келген. Былтыр күзгө маал алып келдим. Ушул айларда келди окшойт былтыр. Улагы жакшы. Кайсы улактарга салынды, чабылды дегендей, кимдер чапты? Базар Коргонго алып барып, өзүм бир чаптым, салдым 1-майга. Ноокатта Бүргөндүдө ташыга салдырдым. Барпыда ташы минип атты. Ошо ташы бир эки минди, аты жок келгенде эле анан бергем. А так мындай берилип деле, багана 1,5га чаптырып, сорун алдырбадым ачыгы. Сурагандар болуп атты, бербейт. Өзүм минип салып жүрдүм ушундай. Кандай болуп атты результаты, жетип аттыбы ортого? Результат жакшы. Көргөндөр деле билсе керек. Результат өтө жакшы. Мындай дымып турган жерлерге салсаң, ырааза жетет. Пресс болуп жылбай калат го. Ошол малдарда дәл барат. Пресске жакшы барабы? Пресске күчтүү. Былтыры Исалардын улагында күздө ошол жерде эми салдым бир эки. Манастын путун кошо алып кирип кетейин деген, ошо прессте турганда. Катуу барабы демек, э? Жакшы. Жакшы экен. Мунун породасын билбейсиңби? Орловский менен дончик, дончак деди беле, ушундай десе керек эле мага. Боюн ченедиңби, иним Айбек? Жок, ченебедим. Көз өлчөм примерно? 1,60тын үстү. Буту, кол, ден соолук кандай? Ден соолугу жакшы. Ат жайы менен ушу былтыр келгенден бери макада турат. Кышы жайы только жем үзүлбөдү. Айгыр коюлбадыбы? Жок. Кандай жеши, жооштугу, кароого? Кароого жакшы, оюн карак. Так, баягындай терс кыялдары жок, жакшы. Жакшы экен. Буту, кол, ден соолук жайындабы? Жакшы. Баары ден соолугуна жооп. Жакшы. Баасын канча дейсиң? 15. 15 кем болобу? Сүйлөшөбүз, аз маз кем болот. Суусу келейин деп калдыбы? Бар дагы. 10 күн эле болду мингениме. Салып көрүп алам деп калсачы? Салып көрүп ала берсин суу келген маалда, если 5-10 күндө бир эки салган болуп калабы? Болуп калса керек. Кол деле тийбей да, ушун жакшы бастырган. Жакшы экен. Мен азыр жакындан барып, дагы маалымат сиздерге толуктап берейин. Буту, колун тартайын, оозу башынан дагы тартып, азууларын ачып дегендей. Туягы эми жеңилдиги өтө жеңил, жакшы. Үстү кандай? Үстү дадил. Бир минип көрсөң, көкүрөктөрдү тартып көрсөң. Муну сатап турган деле ой жок болчу өзү. Былтыры Базар Коргондо эми беришкен, дадил беришкен. Кирип чыгып, ошо улакка салып аткандарын көрүп, сатпайм деген. Улак үстүндө баа болуп кеттиби? Улак үстүндө баа болгон. Досум азыркыга чейин эле айтат: «Ошол малды сатышым керек эле». Эми акча керек эмес болбосо, сатыштын эле кереги жок экен да. Жаккан нерсе. Кичине иш баштадым эле, ошого сатайын деп чечтим. Жакшы экен. Кайта бер, байкаңыздар атты. Бир эки тебинип койчу жогору көздөй. Курчтуктары курч экен, э? Курч, курч, жеңилди, дали. Оозу кандай токтогондо? Оозу элпек. Элпекпи? Көкүрөгү? Көкүрөктөр башка. Жаман кенен экен ал да. Былтыр ошо Михайловкада акыркы улакта минилген, ошол бойдон минилбей турду да он жерде арканда. Калыстардын улагында минилдиби? Бул кандай, кличкасы барбы, эмне деп коесуң? Жок, кличка койгон эмесмин көрмө. Жөн эле көк ат. Жакшы экен. Бул курулдап мени жакындатабы, оозун ачтырабы? Канча асый дедик? 4 асый. Асый деп берген. Мен былтыр үч деп алгам. Быйыл ошондо менин эсебимде. Ону. Көкүрөгүн карачы, карыштачы көкүрөгүн. Өзү да ары жака кичине неме калыптыр. Карачы көкүрөктү. Аябай көкүрөгү кенен экен, укмуш жакшы экен. Мен мына маңдайынан, кулак башынан тартайын. Өзү көп эле ат билгендер мындай көзүн бир карап эле билет го. Өзүм дагы жакындан тартып берейин. Маңдайынан тартайын, сынайм дегендерге кулак башын, омуроосун, туяктарын. Туяктары да кара экен, кара туяк экен кичине айтиктен. Арткы туяктары. Эми жогору айдасаң, чаткаяктарыны тарталанан атыңы буруп кайрып көрсөтсөң болот. Жан башында табуро барбы, тамга басылганбы? А деген тамга окшойт, тоголок. Кагып да көрсөтсөң болот. Коркуп атасың, а? Песке блокту бузуп наркы өтүп кетпейби? Песке блок тешип кетти дей алмайсың. Жок, күчтүү ат экен бирок. Жогору. Ушул Айбектин аты. Таши минген Темиркөк. Азыр Ташинин видеолорун да коюп коем мен. Баягы бүргөндү эмелерде турган видеолорун көрдүм. Кимге жакса чалып байланыша бересиздер. Жакшы экен башкарганы. Жакшы экен. Гидравлика иштейт. Дубайда турат экен да, бул өтө сонун жерде турат экен да, мына салкын. Арканды айт экенсиң, а? Ушул жерге аркан. Зор экен. Ошо аркан менен айланып келип, могул жерден жей берет экен да. Жана мен атка кызыкмын го. Келсем эле ушул ат караган жерлерин карай берем да. Анан мына жер да жакты мага. Кышын жайын баягы каруселде тура берет экен да. Жаан чачында дагы көлөкөгө ысык да. Ташыга бир коюп бергиле, ташыга. О, мында турат, менин атым ташыйм тур. Жодар, Жодар, карап тургула барып калманы. Албайсызбы, Куш ака? О, СССРдин турат, менин атым Таши Майлыбашев. Ташыга кой бергиле бир, ташыга, ташыга. Жодар! Жодар! О, ташыны карап кой, ташынды. Ташы! Менин атым он СССР Таши Майлыбашев турат. Дейт жактан ака пресс болуп калды, жылбай да ака. Айда жаныбар менин көкчөм бир ашып кетсе экен. О, таши минип турган. Аз бердим эле ошого. Беке. Беке. Таштап атат. Эки, аттын башын бекитип берейин. Онун трак менен аты. Эки. Эки. Беки, аттын аркага топ берейин. Кетти, ана, кетти, кетти, кетти. О, Жодар экөө илешип калды бири бирине. Мына жерде камчы жокпу? Айбек уруп атат, Айбек бөрү. Бөрү да уруп атат. Эстирмак, Жакшыбек экөө үстүндө окшойт, а? Айбек. Экөө катар туруп калыптыр.